бишкектеги таштанды таласы жабылып ордуна башкасы курулат бул үчүн каражат да табылды бул максатка деп европа биримдиги жана европа өнүктүрүү жана реконструкциялоо банкы 22 миллион евро бөлүп берді. жаңы таштанды таласы кайсы жерге курулат актилек гүлжигит кызы билип келди Баяғы эле таштанды маселеси бул жерде дейірлік жарым қылымдан бері топтолгон таштанды жатат этан метан пропан сыяктуу газдар бөлүнүп чыгып экологияга олуттуу зыянын тийгизүүдө бишкек шарының түндік тарабындагы таштанды таштоочу жай 70-ші жылдары пайда болгон Бір күнді бұл жерге бишкек шарының өзінің жана борбор қаланың тегерек четинен жыйналган тоннадан ашық таштанды алып келинет бирок бүгүнкү күнгө чейин таштандыны зыянсыздандыруу боюнча эч ж жұмы жумуштар атқарылған емес. миллиондогон тонна таштанды топтолған бұл жер жашылдандырыла дегенге бір чети ишенүү қиын. бирок бұл ишти бишкек муниципалдык бийлиги қолға алды Бұл үшін атайын долбоор иштеп шығып, Эстониялы компаниялар менен келишимдер түзілді. эми келишимге кол компаниялар акырындык менен таштандыны жер алдына көміп, жоқ кылат шаарыбызга биздин кыргызстаныбызга чечүүчү маселе деп ойлойм бул азыр чоң проект болуп атат аты болсо улучшение системы управления твердо бытовыми отходами по городу бишкек дейт эми негизги жаңылык азыркы таштанды талаасынан анча алыс эмес жерге жаңы таштанды талаасы курулат аянты отуз гектар болуп баардык инфраструктурасы менен болот биринчиси бул жана проектирование строительство жаңы санитарный полигондун направлениясы бар ошол эле биздин ишканага жаңы спец техника алуу эски свалканы жабуу жана рекультивация процесси жана болсо мусор сортировочный линия курууга полностью уже каражаттар бөлүнүп каралган каражат жагын европа биримдиги европа өнүктүрүү жана реконструкциялоо банкы көтөрүп жыйырма эки миллион евро бөлдү анын элүү пайызы гранттык калганы насыя түрүндө берилди актилек гүлжигит қызы тимур сыдыгалиев коомдук биринчи канал